Үчүнчү бөлүм. Ыйса кайрадан синагогага келди. Ал жерде бир колу шал болуп калган адам бар эле. Ыйсаны айыпташ үчүн ал бул адамды да ишемби күнү айыктырар бекен деп карап турушту. Ыйса болсо бир колу шал болуп калган адамга ортого чык деди да тигилерден ишембиде жакшылык кылуу керекпи же жамандык кылуу керекпи? Жанды куткаруу керекпи же өлтүрүү керекпи деп сурады. Алар унчугушкан жок. Ошондо Ыйса аларга ачуулана карап, жүрөктөрүнүн катуулугуна кайгырып, жанагы кишиге колуңду сун деди. Ал колун сунду. Ошондо анын колу айыгып, экинчи колундай болуп калды. Фарисейлер сыртка чыгары менен Ыйсаны өлтүрүү жөнүндө Иратты жактоочулар менен кеңешишти. Ыйса шакирттери менен көл тарапка кетти. Ошондо Галилея, Жүйүт, Эдом аймагындагы, Иерусалим шаарындагы, Иордандын наркы өзүндөгү көп эл анын артынан барды. Анын кылган иштери жөнүндө уккан Тир жана Сидон аймактарындагы эл ага агылып келип жатты. Ошондо Ыйса көпчүлүктүн арасында кысылып калбаш үчүн өзүнө бир кайыкты даярдап коюуну шакирттерине дайындады. Анткени Ыйса көп кишилерди айыктыргандыктан оорулардын бардыгы ага колдорун тийгизүү үчүн жүткүнүп жатышкан эле. Жиндер Ыйсаны көргөндө анын алдына жыгылып, "Сен Кудайдын уулусуң" деп кыйкырып жатышты. Бирок Ыйса алардын өзү жөнүндө жарыялоосуна катуу тыюу салды. Андан кийин ал тоого чыкты да өзү кимдерди кааласа ошолорду өзүнө чакырды. Алар Ыйсага келишти. Өзүнүн жанына алып жүрүш үчүн жана насаат айтууга жөнөтүш үчүн ал 12 кишини тандады да аларга оорулууларды айыктырууга жана жиндерди кууп чыгарууга бийлик берди. Ыйса тандаган 12 киши мына булар: Петр деген ысым коюлган Шимон, Боянергес, башкача айтканда чагылгандай чартылдагандар деген ысым коюлган Зебедей уулдары Жакып менен Жакан, Андрей, Филипп, Бартоломей, Матай, Томас, Алпей уулу Жакып, Тадай, Кааналык Шимон, ага чыккынчылык кылган Жүйүт Искариот. Алар үйгө келишкенде кайрадан көп эл чогулуп калды. Ошондуктан алар тамактана да албай калышты. Ал акылынан айнып калыптыр деп айтып жатышканын уккан жакындары аны алып кеткени келишти. Иерусалимден келген мыйзам окутуучулар болсо, анын ичинде Белзебул бар. Жиндерди ал жиндердин башчысынын күчү менен кууп чыгарат дешти. Ошондо Ыйса мыйзам окутуучуларды жанына чакырып, аларга үлгү насаат аңгеме менен мындай деп сүйлөдү: Шайтан шайтанды кантип кууп чыгарсын? Эгерде падышачылык ичара бөлүнсө, анда ал падышачылык кулайт. Эгерде үй бүлө ичара бөлүнсө, анда ал үй бүлө бузулат. Эгерде шайтан да өзүнө өзү каршы чыгып бөлүнсө, анда ал тура албайт, анын күнү бүтөт. Күчтүү адамды байлап салмайынча, анын үйүнө кирип мал мүлкүн уурдоо мүмкүн эмес. Аны байлап салгандан кийин гана үйүн тоноп кетсе болот. Силерге чындыкты айтып коеюн. Адам баласынын бардык күнөөлөрү жана акарат келтирип айткан сөздөрү кечирилет. Бирок ким ыйык рухка акарат келтирсе, ал түбөлүккө кечирилбейт. Түбөлүккө күнөөлүү болот. Ыйса бул сөздөрдү анын ичинде жин бар деп айтышкандыгы үчүн айтты. Энеси менен бир туугандары келип, сырттан Ыйсаны чакыртышты. Анын тегерегинде эл отурган эле. Ошондога энең, инилериң, карындаштарың сыртта сени чакырып жатышат дешти. Ыйса аларга: "Менин энем жана бир туугандарым ким?" деди да айнанасында отургандарды тегерете карап: "Мына менин энем, мына менин бир туугандарым. Анткени ким Кудайдын эркин аткарса, ошол менин иним, карындашым жана энем" деп жооп берди.